Саламатсыздарбы! Каналыма кош келдиңиздер. Сиздерден суранам, каналыма каттала элек болсоңуздар, катталып, жакты белгисин басып, комментарийге ой пикир калтырып коюңуздар. Бул сиздер үчүн оор эмес, а мен үчүн чексиз кубаныч. Мен ишенем, кең пейил кыргыз элим мени сөзсүз колдошот. Бүгүн менин каналымда дагы бир өзгөчө таланттуу адам болмокчу. Алмазбеков Ильязбек Алмазбекович 1986-жылы 17-февралда Жалал Абад шаарына караштуу Ала Бука районундагы Сары Тала айылында төрөлгөн. Үй бүлөдө төрт бир туугандын улуусу, Ачуу Чындык тайпасынын мүчөсү, соц тармактарга «Король музыки» деген ат менен чыгып жүрөт. Учурда Москва шаарында жашап эмгектенет. Ильяздын жан дүйнөсүнөн агылып чыккан ыр саптары назарыңыздарда. Сен бактымсың мага насип этпеген, сүйүү жүрөк алысташып четтеген, сулуу жаным, сага колум жетпеген, сезимдерим күчөп барат токтобой, сен бактымсың мага насип этпеген. Ар убакта махабатым көктөгөн, алсыз болуп, бирок такыр чөкпөгөн, арман толуп сагынсам да айла жок, айтпай сага жан дүйнөмдөн өрттөнөм. Бийиктикте канат кагып талпынам, бир кездеги өтмүш ээрчийт артыман, биз экөөбүз айры жолдо адашып, бирикпеди ак сүйүүдө чалкыган. Каректерде чындык жашайт эскирбеген, кыйынчылык мезгилдерде бет кирдеген, колун сунуп өз жардамын жеткирбеген, карапайым элимди колдонсоң да, каректерде чындык жашайт эскирбеген. Жерин алып, эгиндерин септирбеген, жээкке түртүп, жол көрсөтүп тектири менен, жыйып жаттың бар байлыкты ач көздөнүп, жансың кандай же жакшылык төктүрбөгөн. Эмне калды менчигиңе алынбаган, эшик алды балким килем салынбаган, эгемендүү кыргыз өлкө болгондон соң, элиң байкуш калган чыгар жалынбаган. Көңүлдөрдү ошол убак жаралайбыз. Биз балким түшүнүүгө кичине жаш баладайбыз, бийигинде өмүр жеткис, ошону тек карабайбыз. Бойго жетип, акыл менен ойлоп жашап калгандачы, байкабастан көңүлдөрдү ошол убак жаралайбыз. Асман ачык, кара булут каптап замат толгондочу, аруу сезим козгоп сүйүү махабатың болгондочу, аста басып баратканда арам ойлор көөдөн булгайт, ай караңгы түн жамынып, анда айтарым ойгонбочу. Жылдыз жанса көктү карап, кызыгуу жок санабайбыз. Жыл тогошуп, оор жеңилин шашып өтүп аралайбыз. Жыргал жашоо издеп таппай, ар бир баскан кадамыңда жыйынтыгы жакшылыкты таркатууга жарабайбыз. Бул өмүрдө жалкоолонуп, даярына көнүп калдык. Бурмалаган сөздөрдү айтып, шылдыңдоону көрүп алдык. Бузулган бир турмуш аттиң байкап көрсөк чындыгы жок. Буулукканда кимге айталык, армандарда өчүп жандык. Тайкы тагдыр. Талант бар да, тагдыр жолу талкандай, таң калыштуу инсан өзү ар кандай, тайкы дүйнө болсо дагы бул заман таарып жатат эч себепсиз байкалбай. Көк деңиздин жээги бирге чайпалбай, көмүскөдө калып сөзүн айта албай, көк тиреген тоолор улам азайып, көп сатышат коргоп аны кайтарбай. Ата журттум кабак кашын салгандай, агып каны жүрөгүнө тамгандай, алып жатат чет четинен азайып, алсыз болуп күчү жоктой калгандай. Калп убада кылган жанга алданбай, кадыр барктуу болсо эмне жалданбай, карапайым калкты кыйла кыйнады, кана элим шам бололу жангандай. Өмүрлөшүм болгондо. Жарык дүйнө караңгы түн болгондо, жазып ырлар калем сабым колдордо, жараткандын буйругу деп жан күйүп, жайбаракат басып барам жолдордо. Өсүп жаткан бала кыял ойлордо, өргө сезип карап калам ойнордо, өзөк төрттөп кээде өзүмдү жек көрүп, өчүп калам кошула албай коргондо. Издейм сени арасынан коомдордо, ирмебей көз күтөр элем ордоңдо, ичер суум түгөнүп бараткансыйт, искеп жытың өмүрлөшүм болгондо. Сиздер Алмазбеков Ильязбек Алмазбековичтин ыр саптарына күбө болдуңуздар. Кийинки видеолорумда жолукканча аман туруңуздар.